Жыл өткөн сайын калктын саны көбөйүп, жарыкка болгон суроо талап жогорулап жатканына байланыштуу чакан гестердин пайдаланууга кирип жатканы маанилүү. Ошол учурда иштеп жаткан кичи гестерди оңдоодон өткөрүү да колго алынды. Чакан гес ишканасына караган 3 гесте бирден агрегаттарды алмаштыруу иштери жүрдү. Малый гес менен гес 5'te ремонттук капиталдык ремонттон 2 агрегатыбыз толугу менен ремонттон өтүп, кышка толугу менен даяр. Азыркы тапта Лебединовка гесинде биринчи агрегат капиталдык ремонттон жүрүп жатат. Графикке ылайык буйруса ноябрдын башы менен ал Лебединовка гесинде дагы агрегатыбыз толугу менен даяр болот да ишке берилет. Чакан гес ачык акционердик коому 11 кичи гести камтайт. Мындан тышкары учурда Орто Токой чакан гесинин курулушу жүрүп жатат. Анда ар биринин кубаттуулугу 7 мегаваттык 3 агрегат орнотулат. Демек жалпы кубаттуулугу 21 мегаватт болот. Экинчиси Папан суу сактагычында курулуп жаткан жаңы гесте. Ар бири 12,5 мегаваттык 2 гидроагрегат орнотулат. Гестин жалпы кубаттуулугу 25 мегаватт болот. Ал эми Каракөл чакан гесинин кубаттуулугу 18 мегаватт болот. Ошондо жылына орточо 112,3 миллион киловатт-саат электроэнергиясы өндүрүлөт. Өлкөнүн суу энергетикалык дараметин натыйжалуу пайдаланып, энергетикалык коопсуздукту камсыздоо жана жарыкты импорттоодон кетүү максатында чакан гестер курулууда. Жыл аягына чейин дагы 10 чакан гес ишке киргизилет. Ар бир гестин куруу шарттары өзгөчө болот да. Ошону эске алып, анан суунун агымына жараша, дагы бир айтылып кетти, ошонун көлөмүнө, мүмкүнчүлүгүнө жараша, ошонун бийиктигине жараша шарттуу техникалык мүмкүнчүлүгүнө жараша гестер беребиз. Бирок жылдан жылга көбөйүп атат. Биз ойлойбуз бир жалпы өндүрүштүк Кыргызстан боюнча өндүрүштүк мүмкүнчүлүгүнө жараша бир 10% генерацияны биз максимал түрдө жеткизебиз деген жакынкы планда ушундай иш аракеттерибиз бар. Быйыл Жалал Абад облусунда 6,8 мегаватты түзүп, жылына болжол менен 25 миллион киловатт-саат электроэнергия иштеп чыгууга багытталган Көк Арт кичи геси, Ысык-Атада бир чакан гес жана Токтогул районундагы Кайнама кичи гес ишке берилди. Анын жалпы кубаттуулугу 9,6 мегаватт, ал эми жылына 39 миллион киловатт-сааттан ашык электроэнергиясын өндүрөт. Учурда биздин алдыбызда аймактын энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуу боюнча дагы көптөгөн милдеттер турат. Кайнама чакан геси сыяктуу көптөгөн гестерди куруп ишке киргизүү менен биз милдеттерди аткарууга толук күчүбүз жетет. Биз келечекке үмүт, жакшы тилек менен карашыбыз керек. Бүгүн Токтогул районунун эли үчүн, жалпы журтубуз үчүн майрам күн десек болот. Себеби Кайнама гесинде электр энергиясы өндүрүлө баштайт. Жогоруда белгилегенимдей, энергетика жаатында өлкөнүн кайсы жеринде болбосун алдыга жылуулар болсо, ал биз үчүн чоң жетишкендик. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда жалпы кубаттуулугу 66 мегаватт-сааттан ашыгыраак электр энергиясын өндүргөн 24 чакан гес бар. Анын 10 ашыгы чакан гес ишканасынын карамагында. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.